Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Бүгүн биздин подкастта конокто Авиценна клиниканын негиздөөчүсү, кесиби боюнча дарыгер Жипар Керималиева. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Саламатсызбы, Эрмек мырза. Сизге рахмат. Мени маекке чакыргандыгыңыз үчүн өзүмдүн билген кеп кеңешимди айтып кетейин. Сизге да чоң рахмат келип бергениңиз үчүн, макулдооңузду бергениңиз үчүн. Жипар эжеке, биздин көрөрмандарга өзүңүз жөнүндө айтып кетсеңиз. Рахмат. Менин атым Жипар Керималиева. Өзүм чүйдүн кызымын. 1983 жылы мединститутты бүткөм. Андан бери 40 жыл өттү. Менин жолдошумдун аты Эркин. Экөөбүз чогуу жашаганыбызга да 40 жыл болду. 2 балабыз бар, неберелерибиз бар. Кудай буйруса, бактылуумун. Жакшы көргөн өзүмдүн сүйүктүү ишим бар. Кесибим менен врач-дерматовенерологмун. Авиценна клиникасын негиздеген медицина илимдеринин кандидатымын. Сонун Жипар эже, ушул клиникаңыз жөнүндө айтып калдыңыз да, Авиценна боюнчачы. Ошол мен билем, сиздер медицина тармагында иштеп жүргөндө аябай оор учурлар болгон, эми өнүгүп келип аткан учур азыр. Ошол клиниканы кантип ачып калдыңыздар, эмне себеп болду, айтып кетсеңиз. Туура, ушул жөнүндө мен көп суроолорду угам. Сиз Авиценна клиникасын, экспресс лабораториянын негиздөөчүсүсүз, кандай сонун, как круто депчи. Мен ойлойм, орустар айткандай, Москва бир күндө курулган эмес. Институтту бүткөнүмө азыр мына 40 жыл болду. Быйыл 41 жыл болот, туура айтканда. Бул Авиценна клиникасын ачкан себеби адам өзүнө ыңгайсыз шарт болгондо өзгөрүүлөргө багыт алат эмеспи? Мен дагы 91 жылы Советтер Союзу тараган кезде өлкөбүздө көп өзгөрүүлөр боло баштады. Ошондой эле медицинада өзгөчө кыйынчылык болду. Реформанын артынан реформа боло баштады. Ошол жылы эң биринчилерден болуп 2001 жылы Авиценна клиникасын негиздедим. Анда 5 кишиден турган коллектив эле. Бул клиниканы негиздешиме албетте биринчи ирет менин жолдошум, анын кесиби инженер-строитель, биринчи мага ылайыкташып, ошол клиниканы ремонттоп жасап берди. Мен ойлойм, бардык эле жерде өзгөчө бизнес чөйрөсүндө үйүңдө ар дайым шарт болуш керек. Ошондо гана бир жалгыз киши жасай албайт, бир топ киши менен жасоого мүмкүнчүлүк болот. Ошол клиниканы ачып жатканда 5 киши болгон деп айтып жатасыз. Кандай кыйынчылыктарга туш болдуңуз ошол учурда? Анан кайсыл дарыгерлер бар болчу? Мен айтып кетпесем болбойт. Ошол жылдары мен курсташтарым сыяктуу эле республикалык тери-венерология диспансеринде иштечимин. Ал жерде баягы башка улуттагы еврей, татар улуттагы врачтар, медсестралар иштечү. Кыргыздардан экөөбүз эле болчубуз. Мени тепкилеп аябай бышырышты ошол жерден. Мен аларга ошо ыраазымын. Ал жерден бышып, азыр деле алардын көпчүлүгү менен катташып турам. Мен кектеп калган жокмун. Ал жерден өстүм, зав. Отделение болдум, главный врач болдум. Андан кийин кафедраны башчылык кылдым. Ошондой эле кандидаттыгым защита кылдым. Көптөгөн сыйлыктарды алдым. Ардак грамотасы, медицинанын мыкты кызматкери деген алдым. Анан кыйынчылыктардан эмне? Биринчи Авиценна клиникасын негиздегенде бизде акча жок болчу, деги эле акча жок болчу. Ошондо эсимде, Демирбанктан 27%ке кредит алганыбыз эсимде. Ошондо кыргызча айтканда белибизди бекем бууп, ошого бардык да. Азыркы кезде эми мен ойлойм, мына 24 жыл болду. Быйыл ошондон бери биринчи байлык ден соолук долбоорунда эч жака кетип калбай иштеп келатам. Ал кезде өзүңүз билгендей медицинадагы көпчүлүк врачтар деле соода саттыкка өтүп кетти, же болбосо башка өлкөлөргө кетти. Мен бир курсташым даже Австралия, Сиднейде иштейт экен, доктор болуп, дарыгер болуп. Азыркы кезде деле өкүнүчтүү, жаштар башка чет өлкөгө кетип атат. Бирок баары бир азыр жакшы жакка өзгөрүүлөр болуп атат. Сонун. Ошол клиниканы ачып жатканда сиз азыр бир аз айтып кеттиңиз. Сиз
негиздөөчүсү болуп, руководитель, главный врач болуп иштедиңиз жана клиниканын бизнес процесстерин дагы алып кетиш керек болду. Ошондо сиз кыйналган жоксузбу же дарыгерлик кесипти таштап бир гана бизнес процессине өтүп кеттиңизби? Ошол жерден айтып берсеңиз. Туура. Мен баягы караңгы бөлмөгө киргенде эле бизнес процесс же болбосо бизнес проект же болбосо маркетинг баягы закон ченемдүүлүгүн билбей туруп эле интуиция менен ушуну жеңип келе жаттым. Туура айтасыз, врач болуп, анан уюштуруучу болгон өтө кыйын болду. Ошон үчүн акыркы 15 жылда мен Данияров атындагы медициналык институтта врачтарга сабак бердим. Ал жерде баягы убагы менен сабак берген үчүн лекцияларды гана окучумун. Ошон үчүн мен өзүмдүн бизнесимди алып барганга мүмкүнчүлүк болду. Ал эми врач-дерматолог болуп практика жасай албай калдым. Бул баарына жетиши мүмкүн эмес экен. Баягы Индиядагы Шива дегендей көп колдуу Болуш кыйын экен. Жиборичке, азыр менин билишим боюнча клиниканын башкарууну башка адамдарга берип койгонсуз. Бул жерде кызыктырып жаткан суроо, азыр сиз ойлогондой багытта клиника бара жатабы деген. Рахмат. Ооба, сиз айттыңыз башка адамдарга деп. Бул деген орусча айткандай, бул бизнес өзүңдүн балаң сыяктуу, канча 2 балам болсо 3-чү балам сыяктуу болуп чоңойтуп, бапестеп 24 жылдан бери өстүрүп келе жатам. Анан билбеген адамдарга берип коюу да андай деле шарт болгон. Бирок бул бизнес биздин үй бүлөлүк бизнес деп айтсам болот. Башынан мен айтып кеттим, жолдошум мени жардам берди. Ал мага ар дайым жардам берип келген. Ошо жаштарга да айткым келет да, үй бүлөдө ынтымак болсо, арабаны бир көздөй, бир багытты көздөй тартсаң, ошондо гана бардык жерде ийгилик болот. Медицинада дагы, бизнесте дагы ар дайым творческий подход деп коет. Ошол илхомду ар жерде үйүңдө тынчтык болсо, өзүң ойлогон оюңда гармония болсо, ошондо гана алып кете аласың. Мен жолдошум жардам берип жүрдү. Кийин болсо, мен балам Славян университетинин медицина факультетин бүтүп, ал дагы биринчи жардамга келди. Ал мындай болду. Биринчи Авиценна клиникасын ачканда пациенттерди мен лабораторияга жиберишим керек эле. Пациенттер лабораторияга барып, ушундай айтып келчи, мен 3 күн очередте турдум, жете албайт деп. Ал кезде ушундай болчу да, рынокто лаборатория, мына азыр бүгүн толтура лаборатория, ал кезде жок эсе болчу да. Анан кийин лаборатория ачтык. Биздин өзүбүздүн лаборатория болсун деп. Ошону да ойлойм, мен чечкиндүүлүгүм, коркпостугум менен ошонуга өзүм ал кесипти билбей туруп, бирок азыркы кезде ушул экспресс лабораториясы да ийгиликтүү ишин алып барып атат. Ал эми ошол лаборатория ачканда болсо, реактивдер керек болуп калды, оборудование керек болуп калды. Ошол кезде дагы эле баягы кредит алып, мен эсимде Кытайга барганым, ал кезде Кытайга азыркыдагыдай букинг жасап же интернет менен сүйлөшүү жок болчу, ал жак жабык болчу. Ал жака түн ичинде барып, баягы колман 2 УЗИ аппаратты границадан өткөнүм азыркыга чейин эсимде. Же болбосо, мисалы, Россияга барып, поезд менен барып, анан тиги жана чаар сумка менен реактивтерди алып биздин поезд вокзалдан секирип, өзүм алып келип секирип, анан артыма милиция кууганымды азыр эстеп күлкүм келет. Бирок ошол кезде кооптуу эле болчу да. Таң атпай же түн ичинде Алматаны көздөй барып, эртең менен ошо анализдер эметкенде түшкө чейин реактивтерди алып келип калган күндөр болду. Мен ошол күндөрдү эстесем сыймыктанам. Ооба, көп кыйынчылык болду, бирок баягы ташбакадай болуп, мудрый болуп калат экенсиң, ошону баарын өткөндөн кийин. Ошол сиз айтып аткан нерсе бул 2001 жылдан баштап баштагансыз. Ошол 2000 лаборатория 2004 жылы, 5 жылдары башталды, ошондон башталып. Бардыгы болсо 2000 жылдан башталган Авиценна клиникасы. Ошол сиздер ачылып жаткан учурда башка жеке клиникалар бар беле, же сиздер биринчилерден болуп ачкансыздар? Биринчи клиникалардан, мисалы, Назаралиев клиникасы бар болчу. Андан кийин эсимде жок, биз биринчилерден болуп ачылдык.
Анан кийин көп эле клиникалар ачылды, жабылды, кайра ачылды, жабылды, ушундай болду. Туруктуу иштеп кеткендер аз. Туруктуу иштеп кеткендер мына акыркы жылдарда эле көбүнчө чет элдиктер көп келип атышат. Түркиядан келип атышат, Азербайжандан келип атышат. Могу лабораториялардын көбү баягы чет элдиктердин эмеси жардамы менен ачылып атат да. Мен дагы бизнести жакшы алып кеткен себеби кызым мындан 10 жылдан көбүрөөк болуп калды. Аутсаны бүткөн, Американский университетти юриспруденциясын бүткөн. Анан кийин меге PhD жасаганы Канадага барып, Канададан PhDсин бүткөндө Америкада окуп калды, Европада окуп калды. Ошондо мен анын аябай сурандым. Кызым, 1 жылга эле келчи, жардам берчи деп ушундай сураганда ал мага договор сыяктуу юрист эмеспи? Апа, 1 эле жылга деп айтты да келген. Эми Кудайга ыраазымын, ошо келип берден Кудай буйруп жакшынакай күйөө алуу болдук, неберелүү болдук. Бул жака калып калды. Балам да, кызым дагы мен ошого сыймыктанам. Чет элге кетпей, өзүбүздүн элге кызматын жасап аткандарына аябай ыраазымын. Мен эгерде башка жака кете турган болсом, мен өзүмдүн 3 бир тууган, 4 бир тууганым Америкада иштешет. Алардын кеткенине биринчи волна менен кетишкен. Эжем кеткенине мына быйыл 24-25 жыл болот. Ошон үчүн мен болсом өзүмдүн жеримди жакшы көрөм. Тоолорсуз деги эле мен элестете албайм. Авиацияга дарыгерлерди алганда кайсыл принциптерди карманасыздар же баарын эле ала бересиздерби деген суроо. Ооба, туура. Мисалы айтсак, Эрмек мырза, сизди азыр Кыргызстанда аттын кашкасында болгон, сизди баары билип калышты, жакшы специалист, жакшы хирург деп. Сизди жаман деп эч ким айта албайт. Анткени сиз эч кимге жамандык кылган жоксуз. Баарына жакшылык кыласыз. Ошондой эле биздин Кыргызстанда кытайлыктар айткандай, ой, болгону 7 миллионсузбу, бири-бирин тааный турбайсыңар дегенде сураштыра келсек, биз баарыбыз бири-бирибизди билебиз. Ошондой эле ал врач келе жатканда мен жөнүндө сурайт да, ал ким экен депчи. Бизде мынакей кардиология отделы бар. Ал жерде белгилүү биздин республикага эле эмес, башка чет элгө белгилүү докторлор иштейт. Айнагүл Сексеналиевна Жумагулова деген врач, ал лауреат госпремии, медицинанын илим доктору, профессор, ошондой эле эмгек сиңирген илимий кызматкер деген. Ал өзү кардиология институтунда 15 жылдан ашык башчылык кылды. Ал өзү ошо командасы менен бизге келди. Эмне үчүн? Анткени бизге ишенген үчүн келди. Шарттары жакшы да. Шарты жакшы, ана да ишенген үчүн. Анткени келген күндөн баштап биз келишим түздүк. Келишимди кагаз түрүндө эмес, ооз тилинде түздүк. Анткени бири-бирибизге ишенебиз. Ошо 5 жыл болду алардын иштеп атканына. Алар өзүнүн сөзүндө турат, биз өзүбүздүн сөзүбүздө турабыз дагы, ынтымактуу иштеп атабыз. Ал эми багы сөзүндө турбагандар, эми бир карын, бир кумалакты эметет дегенде, же болбосо бир короо, бир аксагы менен короо болот деген сөз бар кыргызчачы. Андайлар да болот экен, к сожалению. Бирок алар көпкө чыдабайт. Багы мен байкабайт, билбейт деген, же болбосо мен башкача болом, мен барынан ушундай көбүрөөк табышым керек дегендер сөзүндө турбагандар, алар деле тез эле кетип калат. Ошон үчүн багы репутацияңды жаш кезиңен сакта деген сөз бар экен да, ошол. Орто айткандай, берегичи с молоду, обновку с молоду, снову деген сөз бар экен, жакшы. Туура айтасыз. Азыр авиация жөнүндө кеп кылып жатып, кандай кызмат көрсөтөт тууралуу дагы айтып кетсеңиз. Авиация клиникасы бул сет клиниктер бир эле жерде эмес, бир нече клиника ар кандай кызматтарды жасайт. Эми азыр айтып кетсек, негизгилерден бул кардиология отделениясы стационары менен иштейт. Ошондой эле хирургия, ал жерде дагы жакшы дасыккан хирургдар иштейт.
жана дагы поликлиникасында поликлиника деген сөз өзү эле бардык направлениеде врачтар консультация жасайт. Бизде мисалы эң жакшы онколог врач, терапевт врач, пульмонолог врачыбыз Назар деген жигит иштейт, белгилүү врач. Ал өзүнүн кесипкөйлүгүн эмес, адамгерчилиги менен дагы аябай жакшы жигит. Азыр Авиценна клиникасын башкарып атат да. Андан тышкары невропатологубуз аябай жакшы, дерматолог специалистибиз жакшы врачтар. Эми көп эле специалисттер. Бүт тараптуу эле кызмат көрсөтөт. Анын үстүнө бизде жана эме деп коет го, диагностика оборудованиялары жакшы. Бизде компьютерный томограф бар, цифровой рентген бар, УЗИни Ашказан текшере турган жабдыктар. Ашказан текшере турган врачыбыз да жакшы, өзү аппарат да аябай жакшы. Акыркы эмелерден. Мен билишим боюнча сиздин клиникаңызда бир клиникалардын мындай топ клиникалардын бирөөсү баягы бардык кызмат көрсөткөндөр. Мисалы үчүн кээ бир клиникаларда ашказан текшербейт, кээ биркилерде компьютерный томография жок. Сиздерде баары бар, Буюрса, азырынча ошондой болуп, андан дагы өнүккөнү турабыз. Жакындан баштап ошол клиникалардын бирөөсү түнкү кызматка өтүп атышат. Мен айттым, мисалы көбүнчө эле саат 5ке чейин иштешет. 5тен кийин врачка келейин дейт. Ошон үчүн 12ге чейин бир филиал, мисалы жана Мамакеев клиникасынын жанындагы күнү түнгө өтөбүз деп азыр иштеп атышат ошо эмеге. Сонун. Сиздин клиникаңызда ошо Авиценнада жатып дагы дарыланса болобу? Ооба, ал Авиценна клиникасында Бакаева 106да 45 койкалык больница бар. Бардык шарты менен ал жерде постоянно жатып дагы, анан дагы дневной стационар, эми каалагандай шартына жараша болуш керек да ар дайым бул заманда. Мисалы үчүн айылда бизди жарандарыбыз көрүп жатса, келип кан диабети болобу же кан басымы бийик болгондо давление менен кайрылышып жатса болот, Ооба, сөзсүз аны менен бизде жакшы специалисттер бар деп айтып кеттим. Романова деген профессорубузга 2-3 ай мурда жазылышат. Ошон үчүн баягы бизде бир адат бар го, 6-күнү майрам болордо чуркап келип калат туугандарыбызчы. Ошон үчүн баягы эртерээк айтып, кыйналбай алдын алуу медицинасын өтсөк жакшы болот эле. Мен ошол жөнүндө да айтып кетким келет, сиз убактыңыз болсо. Ошол боюнча дагы сизге суроо берейин деп жаткам азыр. Жакынкы араларда сиздер чекап программасына киргиздиңиздер. Максатыңыздар эмне болду? Анан өзүңүз дагы ошол чекап программаларды өтүп жатасызбы? Жакшы суроо. Азыркы кезде мына бизде илгертен келе жаткан жакшы лакабыз бар. Биринчи байлык ден соолук, экинчи байлык кызыл жоолук деген. Тилекке каршы ушуну баягы тойдо эле айтабыз, ден соолук каалайм деп, бирок унутуп коебуз. Эмне үчүн ушундай болду? Буга мен ойлойм, көбүнчө адамдар күнөөсүз. Анткени ошондой система болгон. Советтик убагында, Советтер Союзунда медицинага аябай көп басым кылып, жана финансирование аябай жакшы болгон дагы, лечение бесплатный болгон. Азыркы кезде андай финансирование жок. Ошону унутуш керек. Ал кезде азыр ар ким өзү үчүн менин ден соолугум менин байлыгым деп ойлонуш керек. Мисалы ошол эле Америкада же Европада же эле ошо Японияда өнүккөн өлкөлөрдө, казалось бы, аябай өнүккөн өлкө да, бирок ошого карабай ден соолук өтө кымбат ал жерлердечи. Ошолор бекер кылса болмок, бирок алар бекер кылбайт. Анткени бекер деген сөз бекер. Мени бекер эле жасап коет депчи айыктырып коет. Ошон үчүн ден соолук эң биринчи иретте өзү кам көрүш керек. Өзү ооруну алдын алыш керек. Орустун окумуштуусу Бубновский айтат, гипертонический давленияны бул жалкоолордун оорусу деп, жалкоолордун болезнь ленивых деп айтат экен. Чынында эле Япония өлкөсүндө ушу гипертонический ооруну же болбосо сахарный диабет второго типа, болезнь поведения дейт экен дагы, алар көбүрөөк төлөйт экен башкаларга караганда. Анткени өзү күнөөлүү экен ушул ооруга, ошон үчүн алар өзү чөнтөгүнөн көбүрөөк акча төлөйт экен. Мен ойлойм,
мейли төлөгөнүн деле койсун, өзүң үчүн, ден соолугуң үчүн аракет жасаш керек. Мен сурооңуздан четтеп кеткен жокмун жок, туура эле, баары Четтеп эле, кеткен ооба, жокмун. ооба. Мисалы азыр аябай модный болуп кетти эмне, флеболог деген врачтар Ооба, көбөйүп ооба. кетти, же болбосо флебит деп. Бул деген вена кан тамырынын оорусу да, же болбосо ошо булчуңдар иштебеген үчүн. Эмне үчүн ушундай болуп атат? Акыркы күндөрү өзгөчө да, акыркы жылдары. Анткени 6-7 саат отурабыз, отуруп иштейбиз, дагы анан 6-7 саат эми жакшы той боло берсин дечи, 6-7 саат тойдо отурабыз. Ошондо бардыгы болуп 12 саат же андан дагы отуруп, ошондо жана кан тамырдын да булчуңдары бар да. Булчуңдар иштебесе, жалпы булчуңдар, кан тамырдын булчуңдары дагы өтө баягы алсыз болуп калат. Ошон үчүн жана флебит оорусу пайда болуп атат да. Ошон үчүн бардыгыңыздарды айтат элем, кыймылдагыла. Кыймыл чекап программасына ошол. Чекап программасы бул баягы оорунун алдын алуу үчүн текшерилгиле депчи. Чекап боюнча дагы айтып кетейин. Жакында бир жаш жигит апасына сертификат сатып алды, чекап сертификатын. Чекап деген жакында эле келди бизге. Эми бул ошонун үчүн сертификаттын ичине бир топ анализдер, бир топ доктурдун приемуна барыш дегенди түшүндүрүлөт. Анан мен ал жигиттен сурап калдым, сиз эмне үчүн ушуну апаңызга белек кылган атасыз десем, бул деген апам мен аябай жакшы көрөм, анын ден соолугу мен үчүн өтө маанилүү дейт. Ошон үчүн мен алтын балтынын ордуна ушу ден соолугуна кам көрөйүн дедим. Ошол мага аябай жакты. Ошондо ойлодум, демек аң сезим өзгөрүп баратыптыр. Өзгөчө жаштар эмне үчүн? Ал Европадан келиптир, башка жактарга барып, көрүп, үйрөнүп ачыптыр. Же болбосо азыр бизде өзүнчө эле мода. Баняга сертификат беришет, косметологко сертификат беришет, же болбосо тиги студияга сертификат беришет. Эмне үчүн ден соолукка берилбейт? Ден соолук деген эң байлык да, ошол айткым келди. Эми өзүңүз жөнүндө сүйлөшөлү. Жумуштан сырткары бүгүнкү күндө азыр эмне менен алектенесиз? Хоббилериңиз кандай, айтып кетсеңиз? Менин хоббилерим аябай көп. Эмне үчүн? Эмне менен алектенем? Мен жумушумду таштап койгон жокмун. Эң биринчи менин хоббим бул менин жумушум, албетте. Мени азыр дагы баягы советник катары, кеңешчи катары чакырышат. Буну кандай кылсак деп. Мен эми билишимче айтып берем. Азыр баары өзгөрдү. Билгенимди айтып берем. Анан мен эң биринчилерден ушу азыркы кезде алдын алуу медицинага көп басым басайын деп чечтим. Ошон үчүн дагы мынакей сизге подкастка келгеним себеби да ушул болуп атат. Урматтуу мекендештер, достор, деги эле сиздин подписчигиңиздер, баарыңыздар оорубагыла. Биздин авиценнага алдын алуу үчүн гана келиңиздер. Анткени адам деген баары бир ооруйт. Мейли жаңы машина болсо деле баары бир аны ремонттоп туруш керек да. Адам болсо баягы алдын алуу медицинасына көңүл буруп атам. Менин хоббилердин өзүңүз айтып кеткендей тоону жакшы көрөм. Жакында эле ал жөнүндө Эдуард Кубатов деген биздин белгилүү альпинистибиз, Эверестке биринчи чыккан альпинист, Африканын Килиманджаро тоосуна топ чогултту. Ошондо мен дагы жолдошум экөөбүз ошо 6000 бийиктикке жакын чыгып келдик. Бул мен үчүн кандай десем, сыймыктанам. Бирок мага көп айтат. Мына өзгөчө TikToктон жазышыптыр. Сага эмне бар? Үйдө эле отура бербейсиңби? Сен кемпирсиң деп ушинтип жазгандар болуптур. Мен ага такыр тарыңа жокмун. Тескерисинче мен аларды аядым. Мен аларга жаздым. Мен тоого барган себебим ден соолугум үчүн барып атам. Мен бүгүн эле ошо 6000 бийиктикке чыгып калган жокмун. Мен 24 жылдан бери тоодо басып жүрөм. Ал эле жерде эмес, мен Кайлас тоосунда болгом, Тибетте, чоң кичине Памирде болгом, Япониянын Фудзияма тоосунда болгом. Мына биздин мына ореки Ала тоо кыркаларынын кайсыл жерине гана 24 жылда барган жокмун. Мейли кышындабы, жайындабы, күзүндөбү, мен дайыма ушу тоолорду жакшы көрөм. Мүмкүн мен баягы тоолук геним тартып турат окшойт деп ойлойм.
Чыңгыз Айтматовдун айтканын эсиңиздеби, биз тоодо жашайбыз, тоолордун арасында өрөөндө жашайбыз деп. А бизди тоолорду көрүш үчүн алыскы өлкөлөрдөн келишет. А биздин тоо эң кооз тоолордун бири. Канча башка тоолорду көрсөм дагы. Биз дарыгерлер ден соолук чын болуш үчүн ар кандай көнүгүүлөрдү сунуштайбыз. Мисалы үчүн жөө баскыла, бассейнге баргыла деп. Мен билишим боюнча ошо сиз айткандай эле, сиз тоону тандапсыз да. Ошол тоону эмне үчүн тандадыңыз? Буга чейин айтып кеттиңиз генетикалык деп, же дагы башка себептер барбы, айтып кетсеңиз? Бул жерде эч кандай деле сыр жок. Мен кичинекейимден бери эле тоонун түбүндө Сарыбулак деген айылда туулгам. Анан ошондо эле тоолорду жакшы көрчүмүн. Эсимде, мен кайсыл жерде кандай гүлдөр өсөрүн билчүмүн. Анан кийин тоолорду эмне үчүн жакшы көрөт деген суроого айтыш кыйын окшойт. Жүрөгүң кайсыл жокко тартса ошол жака барасың. Ооба. Билем, мен мисалы көп спорттун түрүн, мисалы азыр 3 жылдан бери же мүмкүн андан көбүрөөк йога менен бир жумада 3 жолу йога жасайм. Жакшы эле сүзөм, кышында лыжа тебем. Деги эле мен кызыка турган нерселерим көп. Сонун. Акыркы убакта байкап калдым, сиз Инстаграмда активдүү алып барып жатасыз баракчаңызды. Эмне себеп болду? Айтып кетсеңиз ошол жөнүндө. Рахмат. Мен деги эле жаңы нерселерди үйрөнгөндү жакшы көрөм. Жаштар менен чогуу жүргөндү жакшы көрөм аябай. Анан кийин бир байкаганым мындай болду да, мен курактуу, же болбосо деги эле врачтар өтө эле занятый болот. Анан рекламага көңүл бурганга убактылар жок болуп калат. Анан бир өкүнүчтүүсү, бир Инстаграм бизде эмес, эми башка өлкөдөн байкадым. Өзү врач болбой туруп, бирок ушунчалык медициналык кеңешти берет экен. Анан ошондо ойлодум, же болбосо ал эми чыныгы врачтар көмүскөдө калат экен. Ошон үчүн мен ойлодум, өзүбүздүн врачтарды өзүм мисал болуп, келгиле жаштар, кошулгула, силер дагы мына баракчаларды алып баргыла деп айтып атам. Ушул себеп болсо керек деп ойлойм да. Анан мага дагы өтө кызык. Анткени мен мисалы Африкага бардым же Японияга бардым. Мен бирөөнү суранай албайм да, мени тартып койчу, мени жасап койчу деп. Өзүм жасайм ошолорду. Жалпак тил менен айтканда, замандан артта калбай, эл менен бирге болуп деген. Ооба. Замандан артта калбаш керек эч качан. Замандан артта калсаң, анда баягы ордунда турбайсың, артты көздөй гана кетесиң. Ошон үчүн мен азыр мына көп жылдан бери англис тилин баягы өзүм кенен сүйлөй алам. Мага эмне керек болсо ошону түшүндүрө алам. А жакындан бери болсо түрк тилин окуп атам. Түрк тилине дагы мына бүгүн кечинде сабагым болот, онлайн сабагым. Сонун. Эми акыркы суроолордун бирөөсү бул, сиз өзүңүздү 5 жылдан кийин кайсыл жерде элестетесиз? 5 жылдан кийин мен өзүмдү буюрса 70 жашка толот экенмин. Биз ошол жөнүндө Жолдошум экөөбүз сүйлөшүп калдык. Мен сизге эртерээк эле айтып коеюн өзүм кыялым жөнүндө. Мына ушул 65 жашка чыккыча биз бир да жолу той же юбилей сыяктуу бербептирбиз. Анан ошо 70ке чыкканда 5 жылдан кийин кайсыл жака барган биздин сүрөттөрүбүз көп. Ошону фото выставка кылып юбилей берели деп чечтик. Сонун. Жубар эжеке, азыркы подкастта сонун жооп бердиңиз суроолорго. Сизге чоң рахмат. Эми биздин көрөрмандарга, жаштарга өзүңүздүн каалоо тилегиңизди айтып кетсеңиз. Рахмат. Мен көп нерсени айта берем. Анткени мен мына азыр 65ке чыгып калдым. Сиздерге рахмат ушинтип чакырганыңыз үчүн. Негизгиси эми врач болгондон кийин биринчи байлык ден соолук деп дайыр жолу айтам. Экинчи байлык кызыл жолукка өтпөй, биринчи байлык ден соолукту унутпай, ден соолугуңузду сактаңыз. Бул биринчи, чынында эле орусча айткандай, здоровье не все, но все без здоровья ничто дейт. Чынында ооруп калсаң эч нерсенин кереги жок болуп калат. Ошон үчүн орунду алдын алып, кыйналып гана келбей, ага чейин келип текшерилип көрүнүп туруңуздар. Сиздерге баардыгыңыздарга чың ден соолук каалайм. А ден соолук болуш үчүн эмне кылыш керек? Аракет жасаш керек, туура тамактаныш керек, кыймылдаш керек,
тоого жүргүлө, Ооба, мен биргеликте. менен жүргүлө тоого, окугула, үйрөнгүлө бир нерсени. Мисалы 60-тан кийин эле же 50-дөн кийин эле мен болду, балдарым багат дегенди токтоткула. Японияда 50 жаштан кийин баштап өзүнүн турмушун баштайт экен, жаңы окуп башташат экен. Спорт менен алектенишет экен. Ошон үчүн бардыгыңыздарды ден соолукка чакырам. Урматтуу көрөрмандар, эскертип кетсем, бүгүн бизде конокто Авиценна клиниканын негиздөөчүсү, кесиби боюнча дарыгер Жипар Керималиева болду. Эгер суроолоруңуздар болсо, комментарийде калтырып, лайк басып жана катталганды унутпаңыздар.